bir bala en çoğunluğu dünyanın kısafatları giderlerine karşı sorusuna. Сингапур дүйнөдө билим берүү тармагындагы эң заманбап усулдук ыкмаларды колдонгон мамлекеттердин бири. Эми бул өлкөнүн эң алдыңкы Маршал Кевиндиш билим берүү мекемеси Алтын Казык билим берүүнү трансформациялоо программасын ишке ашырууда Кыргызстан менен тыгыз кызматташат. Билим берүү жана илим министри менен Сингапурдагы билим берүү чечимдеринин алдыңкы провайдери болгон Маршал Кевиндиш Education мекемесинин Таймс басма үйүнүн директору билим берүүдөгү кызматташтык боюнча өз ара түшүнүшүү меморандумуна кол коюшту. Демек тараптар окуучулардын табигый математикалык сабаттуулугун жогорулатуу боюнча стратегиялык өнөктөштүктү жарыялады. Учурда өлкөнүн 160 өлкөсүндө 12 жылдык билим берүү модели эбак эле кирген. Кыргызстанда жакынкы 2 жылдын ичинде 12 жылдык окутуу системасын өтөт. Мында мектеп окуучулары сингапурдук ыкмалар менен билим алат. Биринчи баскычта адаптациялоо иштери колго алынат. Тактап айтканда, Сингапурдун Кембридж системасынын мазмунун кабыл алууда 1-чи класстан 11-чи класска чейинки 46 наамдагы окуу китептери өлкөнүн билим берүү саясатына ыңгайлаштырылат. Так илимдер китебин алып атабыз, жолсо STEM китеби жана англис тил китеби боюнча. Бул китепти алганда ушул модель менен толугу менен эң жөнөкөй жеткиликтүү билим болот. Бул ойлондуруучу билимдерди беребиз. Жаттама эмес, башкача айтканда ар бир бала эмне жерде айдарда жердин составын аныктай алыш керек, сууну жерде сууну составын аныктай алыш керек. Ошондой эле ошол өзүнүн турмуштук көндүмдөрүн калыптандыруудагы практикага багытталган китеп болуп эсептелет. Мындай китептер менен Кыргызстанда жеке менчик мектептерде гана билим берилип келген. Эми бул китептер ар бир окуучуга жеткиликтүү болот. Себеби бул китептердин мүлктүк укугу мамлекеттики болуп калат. Меморандумду ишке ашырууну билим берүү жана илим министрлигинин алдындагы окуу китеби басма үйү мамлекеттик мекемеси жүргүзөт. Ошондой эле бул китептер менен билим берүүдө биринчи баскычта толугу менен мугалимдер окутулуп чыгат. These are books actually published by Marshall Cavendish using Singapore and Cambridge. Бул китептер Кембридж окуу программасынын макулдугу менен басылып чыккан. Биз бул маанилүү максатка жетүү үчүн билим берүү жана илим министрлиги менен өнөктөш болгонубузду жарыяладык жана кызматташып жатканыбызга сыймыктанабыз. Биздин өнөктөштүгүбүз Кыргызстандын билим берүүсүнүн келечегине оң таасирин тийгизет деп ишенебиз. Сингапурдун окуу китептерин адаптациялоого күчтүү адистер, окумуштуулар тартылат. Усулдук китептердин өзгөчөлүгү окуучулардын практикалык көндүмдөрүн калыптандырат. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.